Биз эми кыйраттык, жыргаттык, баардыгы жакшы дегенден алыс болушубуз керек. Бул жер эмес, даже шаарда дагы иштерибиз аябай көп болуп атат. Шаарда дагы проблемалар көп, жасай турган иштерибиз көп. Канчалык аткарбайлы, бирок ошончолук иштер дагы эле көп болуп атат. Анан эми бүгүн биздин келген максатыбыз мына мектептин ушу жүрүшү боюнча таанышып коеюн деп келип атабыз. Себеби булардын акчасы дагы берилбей калып, токтоп калган. Анан былтыртан баштап айтып атып, мына акчаларын бизге которто баштады. Ушулардын анан бир сапатын көрүп коеюн деп келдим эле. Анан кечээ айттым, эми атайын барып эле мектепти көрүп коюп кетип калбай, баргандан кийин бир беш алты адам болсо дагы жолугуп, ошол жерде бир көйгөйлөрдү канча келели. Мына жетекчилер баардыгы келди, кулактары менен угушсун дагы, анан аткара алса, ошол жерде аткарам деп сөзүн берсин, аткарбаса, анан ошонун үстүндө иштейли. Макулбу? Биз силерди угайлы анда. Рахмат. Суу өтө таңкыс. Бир таза суу маселесини эгер мүмкүнчүлүк болуп, бир финансы булактары табылып калса, таза сууду дагы бир эсиңизге алып койсоңуз. Толук кандуу сууну ушул подрядчик уткандан кийин биз суроону коебуз. 3 айда бүтөбүз, 2 айдан. Быйыл жылкы, кудай кааласа, ушул маселе чечилет деп. 22, 23-квартал. Ар бир колодецтин ичинде сегиз үйгө тартыла турган подключение каралат. Бул жерде тройник менен 20лык вентилдер каралып кетет. Ошого сиздер ар бириңиздер ошол кайсыл неме водопроводный колодецке жакын болсоңуздар, ошондон тартып кетесиздер. Экспертизадан кимдер өткөздү же? Оштон. Оштон. Оштогу экспертиза бөлүмү. Мен себеби сурап атканым көп нерсе да, бир эле таза суу эмес. Мектеп салайлы, бала бакча салайлы, канализация тарттырайлы. Анан жүрүп атканда анан баягындай туура эмес иштер болот да. Бир нерсе десең, проект ушундай экен деп туруп берет да. Анан мен айтып атам, ошон үчүн мындан кийин проектировщиктер жооп бериш керек да, кемчилик болуп калсачы, проектировщиктер жооп бериш керек. Себеби биз мына айтып атабыз да, акча карап берейли, элге суу жетсин өз максатында, туурабы? Анан кийин подрядчик деле кийин бир нерсе десе, ошол эмеге төңкөп коюп атат да, проектировщиктер жоопкерчиликти албай калып атат да ушундай. Мен азыр мына бүт массалык маалымат каражаттар турат, эл турат. Атайын мына Горводоканал жетекчисинен сурап куттайм, ошол силерге кийин мындай деп айттым эле дегендей болсун депчи. Азыртан дагы кеч эмес. Мына караң, шаардагылар биз билбей атабыз. Кээде жамгыр жаап эле суу токтоп калбаса, ата таза суунун баркын биз билбейбиз да. Мындай жерде жашагандар азыр суу болсо, эме суусу жок болсо, мектеби жок болсо, жолдун акыбалы бул болсо, кыйналып калышты да. Ошон үчүн сиз мына азыр дагы убакыт кеч эмес, дагы бир сыйрадан карап чыккыла. Кайрадан дагы бир эксперттерге бергиле, дагы карап чыксын. Кийин анан мындай болуп калды эле деген сөз болбосун. Мына ошон үчүн келип азыр эл менен жолугуп атабыз. Макулбу же? Иштегендердин эмесин, мээнетин баалап атабыз, рахмат. Өз үйлөрүн тартып атпыз. Барсак ачык бүт баардыгы. Кайра ушуга кошобуз, 150 миллион. Ушунда силерге дагы келип калат. Кийин чала болуп калбасын. 10 миллион берип турган чыгара албаган суунун эмне кереги бар да? Лучше 15 миллион берели, суу чыксын деп атат. Лучше 20 миллион берели. Ушул 100 километр жолдун ичинен бир 500 метрин, жарым километрин, эки жарымын 223 километр эме кварталга 222ге берип койсоңуз, бул жалпы мына эл ыраазы болуп калат да. Бир көчө асфальт болуп калса бул. УГД барбы УГД? Асфальтка келиңизчи. Эми шаарда бир болот. Азыр мына ичинде биз катар бир чекеден кыла албайбыз. Мына жерде бир километр жолду бөлүп туруп жасап көрөлү мына ичинде. Макулбу? Өзүңөр тандап, эл кайсы көчөнү бир чекеден айылдын ичин бир жер 1 километр, 500 метр жасап берейин. Макулбу? Азыр айтып атам көзүм. Урматтуу садикти долбоору таяр, экспертиза өткөн, дап бир садикти киргизип берейли быйыл. Болуптурбу? Садик киргизип. Долбоору даяр. Мен Чоңулайга 3,5 саатта жетем үйүмө. А Оштон келип алып туруп, ушунан жогору жеткенге, үйгө чейин 3 саатта барып атам. Алтын, ушу бир караштырып көр биздин жолду да, бир айландырып эле, мынандайынан бир түшө турган маршрут кылып берсең. Бизде окуучуларыбыз өтө көп. Жол туура келсе, уруксат берсе эле жүргүзөбүз. А мына жактарга сиздерге 27ге былтыр, мурдагы жылы келгенде төмөн жакта эле аны жүргүздүк, жакшы жүрүп атат эми. Анан эми азыр мен жалганчы болбоюн, эсептеп чыксын. Мына сиз айтып аткан жолду баардыгын эле Москвада бир күндө курулган эмес. Мына келгенде эле, мэр келгенде эле баардыгы чечилип кетпейт. Айттыңыз, мына жазып алдык, карап көрөйлү, макулбу? Азыркы айткан нерселеримди кылып берем деген нерселерди жасап беребиз. Анан сиздикин дагы мен бүтүрүп берем, маршрутка каттатып берем. Мына жол туура келбесе, маршрутка кирбейт аяка. Эртең, кудай сактасын, бир бала аңтарылып кетсе, жооп берет. Мына силер айткансыңар. Үстүңүзүнөн каттабаса, мылдыйчысынан каттаса болот. Карап көрсүн, эже, макулбу? Алла Таалам ушундай бир жакшы күндөрдү бизге насип эткенине чексиз шүгүрчүлүк келтирели. Жолуңуздар ачылды, жолдошуңуздар кандай болсун. Тынч болгула эми, чыдаш керек. А чыда, баардыгы бир чекеден болот эми, чыдаңыздар. Салам айткыла үйдөн.